चेहरे पे नूर कैसा है? Ким баамдат намазын атайлап каза кыла турган болсо, анын бетинен Аллах Таала исламдын нурун алып коет, анын бети капкара болот. Кандай? Кафырлардыкындай. Ким пешин намазын каза кыла турган болсо, анын жашоосунан ырыскынын берекеси кетет, ал берекесиз болуп калат, иштеп иштеп жинди болот, бирок эч качан толтура албайт. Ким асыр намазын каза кыла турган болсо, Аллах Таала анын денесинин берекесин алып коет, ар дайым ооруп жүрөт. Ким шам намазын каза кыла турган болсо, билип туруп, ал өзүнүн балдарынан эч качан жакшылык көрбөйт. Жана ким куптан намазын каза кыла турган болсо, ал күнү түнү уктаса да, эч качан канбайт, ар дайым кыжаалатта болот. Ушул беш нерсе, урматтуу бир туугандарым, сиз менен биз ушул беш нерсе үчүн жашап жүрөбүз.